Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, 8 мартка алынган өлкөбүздөгү акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Ак Ордодо үй түрттүрүлгөн бүлө убактылуу Батирге көчүрүлөт. Бишкектин четиндеги Ак Ордо 3 конушунда жер мунапысына байланыштуу үй түрттүрүлгөн бүлөнүн маселесин президент жеке көзөмөлүнө алды. Бул үй бүлөгө убактылуу жашаганга Батир берилет. Мындай маалыматты жабырлануучу тарап билдирди. Үй түрттүрүлгөн келин Марал Шабалотованын нениси Бекболсун Шабалотов Кактус медиа сайтына буларды айтып берди. Соттун чечимин укканда жездемдин кан басымы жогорулап ооруканага түшкөн, азырда ооруканада жатат. Ал эми үйдү буздураар күнү эжемди атайын райондук сотко чакырышыптыр, сокулукка жеткенде баштаган. Үйдө апам менен 2 жээним бар болчу, аларды бузуу иштерин баштагандан кийин жулкулдатып чыгарышкан. 1 саат күтө тургула десек да укпай коюшту. Ал күнү жактоочуну чакырсак келбей койду деп окуя болгон күндү эстеди. Садыр Жапаровдун окуя болгон жерге барып үй бүлөгө жардам көрсөтүлө турганы боюнча мындай дейт. Өлкө башчы өзү келип маселени карамагына алды. 1 ай Батирде жашап тургула, көчүрөбүз дешти. Үйдү башка жерге куруп берерин айтты деп кошумчалады ал. Үйдү буздурган тарап биз барган учурда үйүндө жок болуп чыкты. Редакция экинчи тараптын пикирин угууга даяр деп жазган Кактус медиа сайты. Белгилесек, Ак Ордо конушунда жер трансформациясына байланыштуу үй түрттүрүлүп, анын кесепетинен 1 мартта 4 балалуу келин көчөдө калган. Кийин жерине өлкө башчы барып окуянын чоо жайын билип келген. Бул маселеге байланыштуу Садыр Жапаров Чүй облусундагы ыйгар муктуу өкүлү Нурил Алимбаевди жана Сокулук районунун акими Курбанбек Айтибаевди кызматтан алууну тапшырган. Сүлүктүү шаарына жаңы мэр дайындалды. Сүлүктүү шаарына мэр болуп Болот Абдыжапаров дайындалды. Ал 7 мартта эмгек жааматына тааныштырылган. Буга чейин Сүлүктүү шаарын Максат Кадыркулов жетектеп келген. Dropping every day like I'm in a real craze. Cops better wait, got the game by my lane. Toxic insane flame flux when I swing. Wake up in the morning, roll a fatty and I zip it. Change getting major, get your blinker for the slickest. Little pain for a rain, cause the weed deal with it. We get money and we split it, yo bitch fine, I'ma hit it. Tell me what you need, yeah you need something. I'ma break your neck and I'ma get them diamonds. I got all these chains, I got all these ice. Throw it in the air, baby, throw it real nice. Tell me what you need, yeah you need something. I'ma break your neck and I'ma get them diamonds. I got all these chains, I got all these ice. Throw it in the air, baby, throw it real nice. Stop with the chase, you won't get your case, jumping every day, I'm in a real craze, Cops better wait, got the game on my lane, cops better wait. Toxic insane flame flux when I swing. Toxic insane flame flux when I swing, Dropping every day like I'm in a real craze. Cops better wait, got the game by my lane. Toxic insane flame flux when I swing. Wake up in the morning, roll a fatty and I zip it. Change getting major, get your blinker for the slickest. Little pain for a rain, cause the weed deal with it. We get money and we split it, yo bitch fine, I'ma hit it. Tell me what you need, yeah you need something. I'ma break your neck and I'ma get them diamonds. I got all these chains, I got all these ice. Throw it in the air, baby, throw it real nice. Tell me what you need, yeah you need something. I'ma break your neck and I'ma get them diamonds. I got all these chains, I got all these ice. Throw it in the air, baby, throw it real nice. Stop with the chase, you won't get your case, jumping every day, I'm in a real craze, Cops better wait, got the game on my lane, cops better wait. Toxic insane flame flux when I swing. Toxic insane flame flux when I swing,
Ааламга нур чачкан берекесиңер. Садыр Жапаров айымдарды куттуктады. Президент Садыр Жапаров айымдарды 8 март аялдардын элер алык күнү менен куттуктады. Кайрылууну өлкө башчынын маалымат кызматы таратты. Жапаров майрамдык куттуктоосунда аялдарга жакшы тилегин билдирип, бүгүнкү күндө Кыргызстан айымдары өлкө келечеги болгон жаш муундун мыкты тарбиячысы, үй бүлөнүн куттуу очок эле эмес коомдук саясий абалга да аралашып, мамлекеттин өнүгүүсүнө өз салымдарын кошуп келе жаткандыгын белгилеген. Мамлекет башчынын куттуктоосун толугу менен беребиз. Урматтуу асылдат айымдар, ардактуу акса майлуу энелер, эже карындаштар, баарыңыздарды мээрим чачып кирип келген көктөм жаздын жартысы аялдардын элер алык күнү менен чын дилимден куттуктайм. Жаз майрамында жагымдуу маанай тартуулап, ар бир үйдүн куту болгон аял затына жылуу мамиле жана сый урмат көрсөтүлүп, көзгөчө белгиленип келет. Жашоого ченеми жок кубат берип, чексиз бакыт тартуулаган энелерибиз ааламга нур чачкан берекесиңер. Эже карындаштарыбыз болсо ошол береке кутту бекем кармап, эне жолун улап, аял затынын аруулугун алып келе жатасыздар. Байыртадан эле нарк билги кыргыз журтчулугунда эне бир колу менен бешик терметсе, экинчи колу менен аалам терметет деп айтылып келген. Ата салтын азыркыга чейин сактап, улуттун келечеги энелердин колунда деп кыргыз аял затынын коомчулуктагы орду жогору бааланат. Бүгүнкү күндө Кыргызстан айымдары өлкө келечеги болгон жаш муундун мыкты тарбиячысы, үй бүлөнүн куттуу очок эле болбостон коомдук саясий абалга да батыл аралашып, мамлекеттин өнүгүүсүнө өз салымдарын кошуп келе жатышат. Кыргызстандагы аял лидерлерди алдыга сүрөө жана колдоо максатында алардын мамлекеттик башкаруудагы ролун арттыруу саясатында кардиналдуу чаралар көрүлөөрүн белгилеп кетейин. Урматтуу арузат айымдар, тарыхыбызда даңкы таш жарган Кыракы ханша атыккан Курманжан Датка энебизден үлгү алуу менен өз заманыңыздардын таттыктуу асылзаттары болосуздар деп бекем ишенем. Ар дайым бакыттын туу чокусунда болуп, жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпей бар болуңуздар. Кыргызстандын кымбаттуу айымдары, сиздерди жаз майрамыңыздар менен дагы бир жолу куттуктайм. Чын ден соолук, түгөнгүңүз бакыт, үй бүлөңүздөргө береке тилейм деген Жапаров. Көңүл буруңуз, бүгүнтөн тарта эреже бузгандардын айып пулу көбөйтүлдү. Кыргызстанда бүгүнтөн баштап жол эрежесин бузгандарга салынчу айып пулдун өлчөмү көбөйтүлдү. Эреже сактабаган айдоочуларга жазаны катаалдаштыруу мыйзамына президент Садыр Жапаров кол коюп күчүнө кирди. Эң башкысы мас абалында унаа башкаргандарга мурдагыдай 17,5 миң сом айып салбай, дароо эле айдоочулук күбөлүгүн 1 жылга жокко чыгарат. Дагы кайталанса 3 жылга рулга отуруу укугунан ажырайт. Айдоочуларга берилчү жазалардын дагы башка түрлөрү: унаа башкарууга укугу жок жаран ичип алып рулга отурса, буга чейин 15 миң сом айып салынса, мындан ары 3 суткага камалат. Спирт ичимдигин ичкендигин аныктоочу текшерүүдөн баш тарткан учурда буга чейин 17,5 миң сом айып салынып келсе, мындан ары 3 суткага жана айдоочулук күбөлүгү жоктор 5 суткага камак алынат. Мас абалында жол кырсыгына кабылып, башка адамдардын ден соолугуна этиятсыздыктан залал келтирип, бирок аракетинде кылмыштын курамы жок болгон учурда айдоого укугу жок жаран 7 суткага камалат. Ал эми айдоочу 1 жылга унаа башкаруу укугунан ажыратылат. Буга чейин 20 миң сом айып пул салынган же 5 суткага чейин камалган. Унаа башкарууга укугу жок жаран рулга отурса, мурда 5,5 миң сом болчу, эми 15 миң сом. 70% жеңилдик менен төлөө мүмкүн эмес. Жол чырактын кызыл түсүнөн өтсө же тротуар менен жүрсө, мурда 3 миң сом, эми 5,5 миң сом. Белгиленген нормадагы ылдамдыктын 40-60 чакырым сааттан ашса, мурда 5,5 миң сом, эми 7,5 миң сом. Белгиленген нормадагы ылдамдыктан 60 чакырым сааттан ашса, мурда 7,5 миң, эми 15 миң сом. Каршы тилкеге чыгып айдаса, мурда 5,5 миң сом, эми 15 миң сом. Кайра кайталанса, жарым жылга күбөлүгүнөн ажыратылат. Унаа бей баштыгы мурда 7,5 миң, азыр 15 миң сом. Эреже кайталап бузса, 6 айга айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратылат. Айдоочу унааны кырсык болгон жерге таштап кетсе, бирок анын аракетинде кылмыш курамы байкалбаса, айдоочулук күбөлүгүнөн 6 айга ажырайт. Мурда айып пул 10 миң сом болчу. Айып пулду 70% арзандатуу менен 15 күндө төлөшсө, эми 1 айга чейин узартылды. Мурда айдоочу 10 миң сомго чейин төлөнбөгөн айып пул менен жүрө берчү, эми 3 миң сомдон ашса, унаа айып короо токтотулат. Жасалма номер менен унаа айдагандар үчүн айып пул 20 миң сом. Кайталап мыйзам бузса, 1 жылга айдоочулук күбөлүгү жарактан чыгарат. 1 жыл ичинде 3 же андан көп жол эрежесин бузса, кайрадан экзамен тапшырат. Акылбек Жапаров Өзбекстанга барды. Иш сапардагы пландар. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Өзбекстанга иш сапары менен барды. Өкмөттөн маалымдашкандай, аны Өзбекстан тарап чакырган. Билдирүүгө ылайык, Жапаров иш сапарынын алкагында Өзбекстандын бир катар аймактарына барып, андагы өнөр жай жана илимий техникалык ишканалардын жумушу менен таанышмакчы. Мындан тышкары жогорку кызмат адамдары менен жолугушуулар пландалган. Акылбек Жапаров Өзбекстандын Жизак облусунун Манас айылында отурукташкан этникалык кыргыздар менен да жолугушууга ниеттенүүдө деп айтылат маалыматта.
Айгүл Жапарова муфтий Альбир Кыргановду Кыргызстанга чакырды. 1-айым Айгүл Жапарова баш болгон Кыргызстандын аялдар делегациясы Россия мусулмандарынын дин башкармалыгынын башчысы муфтий Альбир Хазрат Кырганов менен жолукту. Бул тууралуу Москва шаарындагы мусулмандардын дин башкармалыгынын сайтында жазылган. Кыргыз Республикасынан келген делегацияны Россия Федерациясындагы жарандык коом институттарынын жана диний уюмдардын коомдук долбоорлорду ишке ашырууда жана социалдык көйгөйлөрдү кайрымдуулук иштерин чечүүдө тажрыйбасы кызыктырды деп айтылат маалыматта. 1-айым муфтий Альбир Кыргановду Кыргызстанга чакырды, ошондой эле протеер Александр Ткаченко да чакыруу алды. Кырганов менен Ткаченко Россия Федерациясынын коомдук палатасынын мүчөлөрү. Жыйындын соңунда муфтий Кыргызстандын делегациясынын өкүлдөрүнө келе жаткан аялдар майрамы менен куттуктап, Куран китептерин белек кылган.